Мени бүгүн Пирамидага чакырышты. Ушундай кантип болсун? Товар сатпайбыз десе, активация жок десе, директор 300 000, 400 000 сом айлык алат десе, ишенбеңиздер. Сетевая компанияларда иштеп акча тапса болот, ага мен далил. Бирок акча пирамида менен айырмасын билиңиздер. Бул маалымат сизди акчаңызды жоготуп, алданып калбашыңызга жардам берет. Пирамидага эмне үчүн жолобош керек? Көп акча табуу максатында акча саласыңар, жыйынтыкта эч нерсеси жок, кур каласыңар. Көптөн жеңил шарттарга алданып, 2-3 эсе көбөйтүү үчүн чоң акча салып, банкрот болуп калышат. Пирамиданын белгилери: товар жок же эптеген кымбат баалуу, символичный 5-6 товар бар, аны башка жерден деле арзан эле алсаңыздар болот. Ай сайын заказ кылбаса деле айлык түшөт деп айтышат. Товарооборот ай сайын жок болсо, кантип акча түшөт? Элестетсеңиздер, магазиниңер бир ай жабык болсо, акча асмандан түшөбү? Компанияга катталып, куру бир жолу болсо дагы бекер эмес кирүү. Обычно 100 доллардан өйдө болот. Эскертип кетейин, баалар өтө кымбат, базардын баасы эмес.